Борбордук шайлоо комиссиясы 2,5 000 лупа сатып алууга тендер жарыялады. Талапка ылайык лупанын айнектери 4 пучтуу болуп, 3 эсе чоңойтуп көрсөтүүсү зарыл. Мындан тышкары ал соккуга туруштук бере алчу жумшак пластиктен жасалып, кырлары кара пластик менен алкактанышы керек. Бул үчүн БШКнын бюджетинен 875 000 сом каралган. Ошондо ар бир лупа 350 сомдон айланат. Өлкө ичиндеги жана чет мамлекеттеги шайлоо тилкелеринин жалпы саны 2375 экенин эске алганда, лупалар ашыгы менен жетет. Шайлоого келгендердин кимдир бирөөсүнүн көрүүсү начар болот. Аларга биз мүмкүнчүлүк түзүп беришибиз шарт. Өзгөчө улгайган адамдар келишкенде алар бюллетенде жазылгандарды көрбөй калышат. Мындай учурда биз аларга ар кандай калибрдеги лупаларды сунуштоону пландап жатабыз. Анан да айрымдарынын манжаларын аппарат окуйт. Аларды фотография аркылуу бет түзүлүшүн окуй турган техникалар алынды. Биз алардын добуш берүү мүмкүнчүлүгүн максималдуу түрдө колдонсун деп жатабыз. Анан да урналар ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендер отурган коляс каскасынын деңгээлинде орнотулсун деп талап коюудабыз. Себеби кекиртек тушуна келип калса, колу бүлүттөн ташталганга жетпей калат. Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүнүн айтымында бул сапар шайлоону болушунча социалдаштыруу талабы коюлган. Тактап айтканда, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендер кандайдыр бир себептер менен добуш берүү укугунан ажырап калбашы керек. Бул үчүн БШК тарабынан атайын план иштелип чыккан. Ага ылайык баардык аймактык шайлоо тилкелери жол картасын иштеп чыгуу зарыл. Добуш берүү учурунда ден соолугунун мүмкүн мүмкүнчүлүгү чектелгендерди жөндөмүнө жараша кандайдыр бир ишке тартуу каралууда. Ага кошумча бир катар акциялар жарыяланганы турат. Алардын бири шайлоо тилкесине кошунаңды ала кет. Мында кимдир бирөөнүн майып кошунасы болсо, добуш берүү тилкесине жеткирип коюуга чакырык ташталат. Мы отдали программу развития. Ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендер максималдуу шайлоого катышсын, өз укуктарын билдиришсин деп биз бул шайлоону болушунча социалдаштыралы деп пландап жатабыз. Учурда ар бир аймакта шайлоо тилкесинин мүчөсүнө тапшырма берип, аларга өз аймагындагы баардык мүмкүнчүлүгү чектелгендерди тактап чыгуу талабы коюлду. Анда алар ар бири менен жолугушуп, добуш берүү үчүн кандай шарттар керек экенин такташы зарыл. Себеби кимдир бирөөсү ден соолугуна байланыштуу таптакыры үйүнөн чыга албайт. Демек алардын үйүнө барыш керек. Башкасы болсо добуш берүү тилкесине келгиси келет. Демек ага мүмкүнчүлүк түзүп берүү зарыл. Ошондой эле борбордук шайлоо тилкеси тарабынан өкмөткө дагы талап коюлган. Ага ылайык ар бир шайлоо тилкесине пандустар орнотулуп, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн шарттар түзүлүшү керек. Белгилей кетүүчү нерсе: буга чейин жарандык активисттер бир топ мекемелердеги майыптар үчүн орнотулган пандустарды текшерип чыгып, көбүндө эч кандай талаптарга жооп бербесин жана жөн гана кутулуш үчүн жасалып коюлганын аныктап чыгышкан. Акмарал Сабатар, Александр Симонов, НТС.